Сооротуучу Кудай. 8-декабрь. Мен бул жерди кыйратпаш үчүн алардын ичинен дубал кура турган, менин алдымда ушул жер үчүн жаракада турган адам издедим, бирок тапкан жокмун, дейт Кудай Теңир. Бул сөздөр өтө кейиштүү, анткени ошондой адам табылган жок жана ал шаар талкаланды. Өзүң жашап жаткан шаар же айыл өтө күнөөгө батты. Кудайга жакпаган абдан көп күнөөлөр жасалып жатат. Кудайдын каарын ойгото турган көп мыйзамсыздык болуп жатат. Кудай ошолорду кылып жаткан адамдарды да сүйөт жана алардын өлүшүн каалабайт. Алар үчүн жаракада туруп берчү адам издеп жатат. Адамдардын тобундагы эмес, жалгыз эле бир адам болсо да, ошонун шаар үчүн жаракада туруп, руханий дүйнөдө алар үчүн күрөштө туруусу, алар үчүн сыйынуусу керек болуп турат. Биз бир эле адам эмеспиз, биз көппүз деп ишенем. Бүгүн өзүбүз жашаган шаар үчүн, айыл үчүн, кошуналарыбыз үчүн чын жүрөктөн сыйынууга чакырам. Кудайдын каарына калбай, куткарылып калуулары үчүн сыйыналы.